500-дөн 1000 кубтук суу кампасы курулуп жатат. Эгерде бул иш аяктап кала турган болсо, 21 000 калк суу менен камсыз болот. Су тартуу иши сапаттуу. Ошол эле малда көп жылдык кепилдиги менен жүргүзүлүүдө. Кампадан суу 2021 жылдын жазынан баштап кое берилет. Учурда Көкчар айыл аймагы 60% гана таза суу менен камсыздалган. Ал эми жаңы 1000 кубтук кампа ишке кирсе, суу айылга 100% жетет. Күнүнө мындай иш болгондо күнүнө 12 саат 14 саат иштей беребиз. Тез болушубуз керек да. Бизге объем. Митингде азмас проблема кылды. 15 күн. Эмисин давно бүтөттүк муну. 3000 жаран турак жай салуу үчүн жер тилкесине кезекте турган аймакта таза суунун келиши менен жаңы конуштар түптөлгөнү турат. Калктын өсүшүн эске алуу менен социалдык муктаждыктарда унутта калган эмес. 1000 кубтук резервуарды бүгүн куруп атабыз. Булар 8 айлык договор менен келишкен. Бирок азыр эми өзүбүз сүйлөшүп атабыз. 4 айда бүтүп беребиз да. Базы өзүңүздөр көрсөңүздөр керек. Бирок азыркы күндө бүгүнкү күндө уже асфальтта цементтер куюлуп, бар жогу даяр азыр. Эми Кудай кааласа ушул март айларга барып элибиз 100% 100% суу менен камсыз болот деп ойлойм, таза суу менен. Жалпы суммасы 15 миллион сомго бааланган долбоор мамлекеттик бюджеттен курулууда. Учурда курулуштун биринчи этабы ишке ашып жатат. Аталган аймакта 6 айыл 18 000 калкы бар. Перизада Ташиева, Ош облусу.